Супер инфо гезитинин жаңы санында. Ырчы Жан Сабыров мени бир кыз дубалап сүйдүрүп алганы чын дейт. Ырчы мырза биздин ыңгайсыз суроолорго жооп берди. Тояштагы ысырапкорчулукту мажбурлап чектөө туурабы? Режиссер Сүйүн Откеев колдойм десе, коомдук ишмер Султан Раев кыргыздын менталитетин эске алыш керек дейт. Куудул Бактарбек Абдыразаков чоңойсом мен деле үйлүү болом дейт. 25 жылдан бери сахнада жүргөн 45 жаштагы Куудул качан чоңоюшу мүмкүн? Депутат Нурлан Шакиев менен баарлаштык. Төрага болмокмун, бирок парламенттин ишин чыр менен баштабайлы деп убактылуу артка чегинүүгө туура келди дейт ал. Көкбөрүдөгү трансферлер тууралуу гезиттин жаңы санынан окуй аласыз. Кайсы жылдыз кайсы командага өттү? Ырчы Гүлназ Чыныбек кызына сүйүүсүн арнаган Ырчы мырза ким? Көпкө чейин сөз айтып жүрдү, бирок Гүлназ такыр көнбөй койду дейт Ырчы айымдын эжеси. Ырчы композитор Каныке Ералиева атактуулукту кантип багынткан? Атактуулук эмне экенин азыр деле билбейм дейт элдин сыймыктуу кызы. Баасы $50.000 чапчыган Арашан пародасындагы кой багыңыз. Гезиттин жаңы санында кызыктуу маалымат беребиз. Кыргызда анар деп аталып жүргөн дарт эмнеси менен коркунучтуу? Дарыгер аны дарылоо жолдору тууралуу айтып берди. Бишкек Ысык көл каттамында жүргүнчү ташыган айдоочу Майя Осмонованы кепке тарттык. Жолду ээлеп алган нагыл айдоочулар жинге тиет дейт ал. Атактуу актриса, кагаз үй, физика же химия тасмаларынын жылдызы Урсула Карбера тууралуу кызыктар дүйнөсүнө саякатка чыгабыз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.